Саламатсыздарбы, дагы бир жолу футбол сүйүүчүлөрү. Талас Баткен беттеши башталды, старттык ышкырык жаңы гана жаңырды. Бул бүгүнкү күнгө каралган ал учурда Таласына акырында позициялык эч абал който баштады. Жакшы пас, офсайт жок, дарбазага сокку, жана гол! Талас командасы ошентип эсепти ачты. Карасаңыздар, мына бир чабуул бир голго айланып турат. Алгач мына татаал бурчтан сокку узаткан. Бул голдун автору Бекзат Казаков. Мына алгач ал топту тепти. Ошентип дарбазачы реакция жасагандан кийин 11-чи номердеги Бекзат Казаков топко биринчи болуп бир чабуулда бир гол киргизип кетишти. Сокку коргоочудан кайтты. Болгондо дагы Таластын капитан тараптан. Таластын кезектеги чабуулу оң канаттан сокку гол. Ой, кечиресиздер. Албетте бир караганда дарбазаны көздөй бараткандай сезилген. Элеми тирөөштүн ошентип бир аз сыртынан кетти. Балдар футбол лигасы уюштуруп жаткан оюн чоң ката кетирди. Бирок топту тепкенге жетишкен жок чабуулчу. Ушул балдар футбол азыр Мухаммед керемет бара жатат. Чабуулданууда сокку, сейф. Дарбазачыны караңыздарчы, бул беттеште мыкты оюнчулардын бири. Таластын дарбазачысы бул жерде Элнур Нурланбеков бир голдон өз командасын сактап калды. Мына ушул жерде бир оюнчуга каршы сокку, алыскы бурчка. Бир аз тактык жетишкен жок. Алардын коргонуусу чындыгында мыкты, бирок Мухаммед чабуулда. Анын соккусу гол. Мухаммед Ибрагимов ошентип Талас командасына бул турнирдеги алгачкы голду киргизди. Эсеп 1-1. Баткен командасы бул голду жаратуу үчүн албетте өтө көп убакыт кетирди. 44-чү минута. Негизинен бардык командалар өз дарбазасына бул турнирде жок дегенде бир гол өткөрө алган. Ал эми Талас өткөрө элек болчу. Мына ушул жерде өткөн Ош менен болгон беттеште мыкты оюнчу аталган Мухаммед Ибрагимов 3 оюнчудан тосмо турат. Дарбазаны көздөй сокку, гол! 2-1. Талас ошентип Баткенди көпкө чейин демекки тең абалда кармап турган жок. Ошол замат кайрадан алдыга озуп чыкты. Дубль жасады бул беттеште Бекзат Казаков. Кандай керемет сокку, караңыздарчы. Алыскы бурчка. Албетте дарбазачы өзүнүн салымын кошо алган жок. Талас кайрадан алдыга озуп чыкты. Ошондуктан бул жакта маселелер бар. Алыстан сокку, сейф. Таластын дарбазачысы Элнур Нурланбеков. Баткен азыр мына көп сандагы оюнчулар менен чабуулга жөнөдү. Жана Мухаммед, айпаянттын ичинде Мухаммед, анын тепкени дагы бир сокку. Мухаммед өзү тосуп калды, караңыздарчы. Ушул жерде азыр финалдык ышкырык жаңырышы керек. Ауттан топту туура эмес кошо алган. Мына финалдык ышкырык, урматтуу көрөрмандар, 62-чи мүнөт артта калган учурда ышкырык жаңырды. Талас командасы айыгышкан өтө оор беттеште жеңишке жетип отурат. Албетте Таласты татыктуу жеңиш менен куттуктайбыз. Баткен командасы өтө сонун беттешти өткөрдү, бирок албетте Таластын коргонуусун жарып өтө алышкан жок. Бирок Баткен үчүн эч кандай жоготуу эмес. Аларда 3 упайы бар болчу буга чейин. Эң башкысы эртең Нарынга каршы татыктуу оюнду көрсөтүп, ал жактан 3 упай ала турган болсо, ошондо экинчи орун менен деле албетте жарым финалга чыгуу мүмкүнчүлүгү бар. Урматтуу көрөрмандар, ошентип бүгүнкү күнгө каралган бардык беттештер соңуна чыкты. Бишкек Чүй, Нарын Ош, Ысык Көл, Жалал Абад жана мына Талас Баткен беттеши. Ошентип бүгүнкү берүүлөрүбүздү соңуна чыгарабыз. Сиздер менен коштошо турган убакытка келип жеттик. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болдум. Эртеңки оюндардан жолукканча саламатта туруңуздар.